Жолдорго кара, мына, мына. Мына өсүп өскөн, мына жетти, мисалы, мына. Суу мына жерден. Мына. Мына жерден болуп атат, мына суу. Ал эми мына үйлөр эми алтынчы домго карайт. Мына, мынаны кара, мына, ана. Машинанын келатканын кара, зорго келатат. Мынаны кара, мына, мына. Кышында 20-50 метр муз тоңуп дагы, окуучулар өтө албайт. Ошончо мынабу биздин Ош шаардык мэриясына мен 2015-жылы Жапар Туратович вице мэр болуп турганда кайрылганмын 2015-жылы. Бизге тротуар керек деп. Тротуарду жасабай атат ушул мезгилге чейин. Болбосо азыр мына 15-50 метрден 30-40 метр кышында муз болуп калат анан деп. Мына машиналардын өтүп кетип атканын айттым. Мына балдар келе атат, азыр кантип өтөт экен, көрөбүз. Адресин айтың. Бул микрорайон Анар шаарча, Ош шаарына караштуу микрорайон Анар биринчи үйүнүн жана алтынчы үйүнүн экинчи үйлөрүнүн жашоочулары мынабу обходной суудан айланып келишери көлчөк болуп калат. Ош шаарынын мэриясына мына жерде бир Пая деген аял чыгып калган менен кийин. Мен өткөндө инвестор таап, тротуар жасатып коеюн десем, ошол аял каршы чыккан, кемпир. Азыр мына адамдар өтө албай атат, ана караң. Машиналардын кантип келатканын. Мынау Идаят апа деген балдар садиги, бакчасы мыйзамсыз негизде салып алган. Тууган уруктары прокуратурада иштейт экен. Мына бул жерде труба бар эле. Мына сууларды кара, мындай болот. Машиналарды кара. Мына, мына, мына менен кара, мына сууну, мына. Көрдүңбү сууну? Мына, мынанча суу жүрөт. Агып ана. Мына жерде, мына, мына, мына жерде труба бар. Мына жерде труба бар экен. Буну мынабу прокурор экен кайсы бир жерде ошонун.